Саламатсыздарбы! Мен «Жылдыздуу жээк» аттуу кароосунун катышуучусу Асанова Жазайым Жеңишбековна. Чыныбай Турсунбеков, «Тоо койнунда». Барамын жиреп өрдөп капчыгайда, көрпөлдөй тоонун суусу чапчыбайга, жылкыдай кишенесе кулак түрүп, мингеним токтой кылат чакчыгайда. Секирип талдан талга сагызганда, жонуна даяр аттын жабышканга, жоорубай жүрүп өтсөң кайран атың байгеден калбай келген жарыштарда, жол жээктен пар деп учуп бөдөнөлөр чочутуп үркүткөндү көрүп өнөр жатышса балапандар оозун ачып, эзилди ичим менин чөбөгөдөй. Караган жарчаларга бекиниптир, капыстан уча качат кекилик жел, атыңдан түшө калып же дегендей, солкулдап ышкындары жетилиптир. Кызыгып карап коюп дөңдөмени, кыйынсып турат суурдун чөндөлөйү, жарашпай эрге бош отурганың ага күлкү өңдөнүбү. Көз түшүп төркүн түстүү көпөлөккө, көңүлүм өсүп жатты көкүлөсү, жетилмек эмес мынтип калдыркандар жер өзү сан миң гүлүн төшөсү. Чагылып күнгө тоонун мөңгүлөрү, жел ташыйт салкындыгы мөңгүдөгү, келтирип айтып берсем балдарыма, келеттир алар муну көргүлөрү. Баратам капчыгайдын ичи менен, бакылдап сүйлөшкүм жок киши менен, ээрге илгерилеп көнүп аздан, ат мага көнүп келет кичинеден, ээрге илгерилеп көнүп аздан, ат мага көнүп келет кичинеден. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.